Айтулы супер қудыл гүмендер Абылов ағайыузды танымаған адам жоқ. Қанын бор дезген сатиралары бұл жақта қалсын, жөнеле басып, жөн ғана сөйлеп қойса күлкін келеді. Мұны шол қудылды көнердің есе. Қырғыз Республикасының еңбек сіңірген артисте гүмендер мырза бүгін біздің қадырлы қонағымыз. Арақсың, кіші болмай қаласың. Деп, өзімді айтпайды, бір жаман көрген кісісін айт. Арақсың, жамбылдай болып қаласың деп. Мысалы, дай ма? Сөз башынан болсын деп, қағарманы ұстатты болалы күндерден кеп салып берді. Малыма жетпей түрілген екен, қанчайлық болып түрілгенің белгісі, себебі жет айлықтарды мен көріп жүрем, ұйлап атқан. Мен түрілгенде өзгөчөлүгүм ыйлап аптырмын. Эки ай ыйлап аптырмын. Чач кирпик каш деген жок экен, тырмак дегендер. Ушу чоң апам ырымчыл киши атамдын тумагына салып 1 килограмм 200 грамм болуп түрөлтүрмүн. Анан ушу тумакка салып улам бир мыкка ийилип ilgeri gereken başına kıdırtıp ilgendiği gereği yoktan tam borna mık kalıp koyup nettin meyen tüşte bu gazı etti geçinde bu gazı etti de burundap bakıp bırak hiç kimse suyun çaytıp beşik toyu verişmektir. O sonunda da günü gana bayağı hoşuna kolonlar bilgendir. Bayağı gümendir falan aramam bu. Күмөндөрүң ар кандай деп жүрүп эле автомашина келе менин атым күмөндөр болуп калыптыр ачак эле. Анан ушу эки айдан өткөндөн кийин анан бир күн ыйлаган экенмин. Мына жерге түшчү маалы болду. Эми бала болду деп анан бешик той беришип анан атым ачак эле кылып ушу күмөндөр бойдон калганым ошол экен. Мен балалыгым ошол Нарын менен Ускундун ортосунда өттү. Жайкы каникулдар болсо жайлоолордо өттү. Чоң атам Абыл согушка кеткен боюнча келбептир. Атабыз 6 жашында калган экен 43 жылы. Анан ушул атамдын тайекеси чоң апамдын иниси багып чоңойткон экен. Чындыгында балалык күндөр кызыктарга толо болот эмеспи? Мына ошол кездеги унутулгус күмөндөрдүн жоруктары көп эле жолу болгон деп күлөт каарманыбыз. Бала кезде көп күлкүлүү окуялар көп болду албетте. Тентектүү үстүн айынан көп токмок жедик ата энеден. Бирөөнүн терезесин сындырып алмай жаа жасап алып бири бирибизди атып октордун учуна зымдан жасап учуштап алып туруп анан саадак кылып анын ичине жебелерди толтуруп алып анан жаа менен бири бирибизди атышабыз баягы бактарга жашынып анан бизге кызык көрүнөт да баягы. Барып туруп ошо жашынып турган бакка сайылып калгандары кызык көрүнөт да. Анан менден кийинкинин бир бактан бир бакка качып бараткандар баягы мээлеп туруп атсам келип туруп бобу жерине сайылып калса эле көзүнүн жанындачы сайылып анан сөөккө тийип туруп анан ары кетпейт эми ал зымда учу мындай илинип калды терисине мындай илинип калды камма мындай кетип атат. Мен кошо ыйлап атам айтпай атама апама ушундай. Анан дагы Бакыт деген иним экөөбүздүн бир комедиябыз бар. Биздин айылда Алдаяр деген аксакал бар да. Анан Алдаярга тил келбейт десем Алдарай депчи. Анан эй Алдарай эмес Алдаяр деп айт десем Алдарай дейт кайра эле. Эй Алдаяр деп айт десең Алдарай эле дейт. Жиним келет уну өпкөгө койгуло келе соң мен эми арданып атам да менин иним ушу тил келбей калабы депчи баягы. Анан Алдая Алда деп айт десем Алда дейт. Яр деп айт десем Яр дейт. Алда Яр деп кош десем Алда Рай деп сурап кайрачы мээден ары бир коем. Ал айтпайм деп ыйлайт мен болбой айткын деп кайрашам деп мамаша урушат ортодо. Аны эмне кылсың Алдаяр менен талаада калсың ал айтпаса койсун деп ошентсе ушу Алдаярга тил келбейби деп анан болбойм мамашага моюн бербейм Алдаяр деп айт деп анан бурчка камап алып анан Алдарай Алдарай деп аткан кезде бир маалда чоң апам келип калды. Чоң апамадан коркчубуз да ал киши баябай болчу да анан чоң апам келери менен эле
Çurkuğa mıydım var, çoğun apam markasında yaşını alıp atma, ayakta tiyel boysun. Aran yaşını alıp, cün yaşını kalmayıp, min de nöç alıp atkan dağısı da, aldaray, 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 ne kılasın, aldaray edip. Köstüm. Союз маалында кайсыгана концерт болбосун хору менен ачылар эле деген Күмөндөр мырза жубайы Жамиля ай менен таанышкан биринчи күндөрүн эске өрөттү. Эми биз 84-чү жылы январь айында баш коштук. Бир жылдай сүйлөшүп жүрдүк. Келинчегим ошо Нарында педучилищеде окуучу ал кезде. Ал кезде ошо театрда общий хор деген болор эле. 90 кишиден турган. Ага ошо театрдын артисттери жалпы бүт. Андан сырткары райондук маданият үйү, шаардын маданият үйүнүн кызматкерлери бүт корго турчу. Анан ошо педучилищенин кыздары. Анан баягы музыкалык негизги эмелери бар, шыктары барларын алып келип ошо корго катыштырчу. Анан ал кезде ошо чабандардын слёту болобу, конференция болобу, кандай бир съезди болобу. Эмне мероприятие болсо концерт менен аягында берилип, концерттин башы аягы хор менен ачылып, хор менен жабылчу ал кезде. Хор деген өтө маанилүү болчу ал кезде. Ошол хор такай формада туруш үчүн 9-дан 11-ге чейин общий хор такай распевка жасап, такай замесет турчу. Ошондо хорго келишчү, ошондон тааныш болуп жүрүп үйлөндүк. Биздин Айылдан Улан деген жайлоого 1 сааттык жол ашып кетчү. Ушундай кооз жайлоо деп мен жеңиңерге мактанчумун илгери эле. Ошону ишенсең, мына 84-чү жылдан бери үйлөнгөнүбүзгө эми 30 жыл болгону калды. Ошол жайлоону ошого көрсөтө элекмин ишенсеңер. Ошого кол тийбейт. Жылына эле эмдиги жылы барабыз деп коебузбу, тоголок молдонун нитиндей. Долдой тиктирем деген үчүндө. Эмдиги жылы бир баарысын атасыңар деп таштап салыптыр, Уланга барып эс албасак дейсиң деле, кайра эле эмдиги жылы иш планын баары өзгөрүп эле жетишпей эле ошого муну бүткөрүп алайын, тигини бүткөрүп алайын деп отуруп ушуга келдик. Эми дагы канча жыл аны көрбөй калабыз билбейм. Балалуу базар демекчи бүгүнкү күнү Күмөндөр Абылов 2 уул, 2 кыздын сүйүктүү атасы. Улуусу Чүрөк Гүл. Учурда азыр ушу Бишкек мэриясы менен консерваториянын алдында эспаптык оркестрда, андан сырткары Сайра Кызбеков атындагы музыкалык мектепте сабак берип иштейт. Комузда спецси. Андан кийинки эгиздерим бар. Бирөө кыз, бирөө эркек. Кызым турмушта окуусун бүткөн. Турмушка былтыр чыгып, быйыл жээн небереле кылды буюрса. Андан түгөйү Абас деген улуу балам, ал 2 небереле болду, небереле кылды дегеним. Мукта окуп бүттү. Учурда ушу Кыргыз китеп борбору деген өзүнчө бир ушу китеп палатасында караштуу бир ушундай фирма ачып алып иштеп атат. Андан кичүү балам Намаз деген уулум азыр учурда ушу улуттук биздин университетте информатика боюнча окуп быйыл бүтөт буюрса. Карманозду бир гана куудур катары эле эмес, актер катары да тааныйбыз. Көп жолу Күмөндөр Абылов театрдын сахнасына чыгып, тамашасы жок образ жараса деле элдер күлө берет деген сыяктуу сөздөрдү угуп калганым бар эле. Ошондой эле бир канча жылдан бери жазуучулук менен да алектенип келе жатканын айтат. Инженер иштеген интермедиямды интермедия катары жазып коеюн десем, бир эле эки кишинин диалогу болуп калчудай болуп сезилди дагы. Мен муну кой аңгеме кылып ошол инженеристердин кичинин образын кичине ачып аңгеме кылып кененирээк түшүндүрөйүн десем, анда да чукул жерден эле инженер иштей баштаган жерден баштаганда, анда дагы тиги баланын образы көп ачылбай калчудай болуп, ага чейинки жоруктарын, ошол киши жөнүндө эмне,
көргөн билген ушундай күлкүлүү окуяларга чаптап отуруп повесть болуп кетти да. Бул мисал үчүнчү. Анан ушу сыяктуу эле көпчүлүк ушундай эмесине эргеп көрүп мындай чактап чуктап атам азыр. Буюрса ушу Кудайден сурап берсе гастролдордо илгеркидей чыга албайбыз азыр. Эч кандай пайдасы жок, элде акча жок, барган келгениң дактабайт. Андан көрө ушинтип бир такыр отуруп калбай ушундай иштеш керек болуп турат. Чындыгында Күмөндөр мырза сахна артында токтоо сезилет. Ушундан улам жай турмушта кандайсыз деген суроо жаралбай койгон жок. Артист сахнадан артист болуш керек, анан көчөдөн эл катары болуш керек. Артист деле киши да деп ойлойм да. Атайлап деле кабагын бүркөп бир салабаттуу көрүнөйүн деген деле ниетим жок. Өзүң айткандай көп жерден ушу кээ бирөөлөр боюн көтөрүп керсейип атат деген деп ойлошот. Себеби алар ушу сыртман тааныгандар сахнадагы көргөн ролдорумду өзүң айткандай көрүп алып эле толуккан жерден эле ушу күлүп эле элди күлдүрүп эле ушинтип кыйжаңдап турат деп ойлошобу, анан бул эмне эле унутуп атат. Оюн көтөрүп калыптыр деп ошондон улам ушундай ойго келсе керек деп ойлойм да мен. Эртең менен кечинде бардык эле адамдар күскүгө каранат болуш керек. Кээ бирөө өңүм кандай болуп калды деп каранабы, мен өзгөчө жалгыз эч ким жанымда жок деп күскүгө каранганда кечинде болоб, эртең менен болоб. Өзүмөн өзүм уялбагандай болуп карагым келет да. Эгер бир Кудайга жакпаган бир иш кылып ала турган болсом, балдарыман, аялыман жашырган бир иш кылып ала турган болсом, күскүгө карангандан уялам да мисалы үчүнчү. Өзүмө өзүм жеке жалгыз калганда ушу А1 соту деген сыяктуу бир өзүмө ушундай ой келет да, сен эмне деген кишисиң дегендей бир карайм да ушу. Анан менимче ар бир киши ушинтет болуш керек, анан көп киши дагы ушинтпейт болуш керек да. Ошон үчүн жанагындай жеген ичкен, жанагындай зулумдук, жанагындай коррупция, жанагындайдын баарын жасаган кишилер менимче күскүдөн башкача каранат болуш керек. Дагы ала түшпөй деп карайынабы же кандай билбейм, ушуну таң калам да. Союз учурунда гастролдорго көп чыгып, турмуштун ысык суугун баштан өткөрдүк, дайым эл алдында жүрдүк. Жакында Күмөндөрдүн күлкүсү деген аталышта күлкү кечемди өткөрөм деп көрөрмандарын сүйүндүрүп өттү. Бир концертти коюп атсам, жалаң жаңы программам менен коюп атсам, залдан бирөө кат бербейиптир. Жаңыларынан жокпу деп. Анан мен окудум дагы анан ким десем мен дейт. Сен жаңыларды койдум, эскилерин көрдүң белең сен десем. Жок дейт. Анан кайсынысы эски, кайсынысы жаңы. Же бул мен аткарып атканды көрдүңөр беле деп элден сурасам жок деди. Сен көрдүң белең мурда десем жок деди. Анан кандай жаңы керек сага? Бул эски көрүнүп атам. Кандай башка сөз менен сүйлөп, же орусча сөз менен айтыш керекпи сага? Же кытайча сөз менен айтсам жаңы көрүнөбү? Любой теманы кыргыздын сөзү менен айтсаң, баягы эле сөздөр менен айтасың. Угуп жүргөн сөздөр менен, укпаган кайсы сөздөр менен айтыш керек деп ушундай кээде таң калам. 3 күн концерт болот буюрса, ушул дагы ушул драма театрда болот. Бул өзүм иштеген жерде. Мунун өзгөчөлүгү ушул Дөмейдеги концерттер менен караганда ырымды аткаруучу ырчылар бүт ушу шаардык жанагы консерваториянын астындагы эл эспаптар оркестри менен көбүнчө теңме тең ырнашуулар менен ырдашат. Андан сырткары сатираларымды Абдылда Иманкулов ушу экөөбүз көптөн бери сахнага көп чыкпай калдык элек бирге сагынышып, ошол экөөбүз. Андан сырткары Дем театр студиясы деген ушул балдар, анан Адилет Кожобергенов деген бир жакшы бир жаңы кудул жигит бар. Ошолор болуп, анан Бакыт Мукул деген өзүмдүн инилерим болуп, ошо интермедияларым, сатираларым ошолор менен кошо бирдикте аткарылат.
Каарманыбыз менен болгон маек бирде күлкү, бирде ой толгоолор менен коштолуп, убакыттын кантип өткөнү да билинген жок. Сөз соңунда ар дайым ушул абалыңыздан жазбай, кыргыз элин күлкүгө сугарып жүрө бериңиз деп узап кеттик.